музыка мен үчүн бардык, бардык нерсе десем болот. Себеп дегенде мен музыкасыз жашоомду элестете албайм. Ушу Байтекайыл аймагы менен мектептер менен кызматташып калганыбыздын себеби бул жакта дээрлик музыка мугалимдери жетишсиз, шаардын сыртында болгондуктан балдар сусап турат музыкага. Абдан таланттуу, энергиялуу балдар келишет. Ошол себептен алар мага кандайдыр бир жакшы энергия тартуулашат да. Балдар учурашалы. Ошол эле залкар инсандарыбыздан баштап улуттук аспаптарыбызга чейин балдарга комуздун коштоосунда ырдоо, салттуу ырдоо ошол боюнча сабак берем. Ушул проект негизинде сапаттуу билим берүү фонду менен биргеликте биз кызматташып келатабыз 4 жылдан бери. Аларды бизге болсо финансылык жагынан, логистика боюнча бизге колдоо көрсөтүп келатат. Ушул ишимдин натыйжасында буюрса билим алып аткан окуучулар келечекте коомдо өзүнүн ордун таап, өлкөбүзгө бир жакшы салым кошот деп терең ишенем.